Assalamu alaikum урматтуу достор, көрүүчүлөр, подписчиктер жана подписчик эместер, амансыздарбы? Сиздерге бүгүнкү чыгарылышта биздин Эрлан Андашев деген ырчыбыздын дагы бир мыкты, элге жаккан, укулуктуу Ашыгым аттуу чыгармасын бир аз түшүндүрүп берип, көргөзүп, чипаразбар кылып кетишке аракет кылайын. Урматтуу достор, аккордторун көрдүңүздөр, кайсы жерлерде кайсы аккордтор колдонулат экенин азыр бир аз айтчу сөздөрдү, бойлорун айтып кетейин. Биринчи куплетти байкагаңыздардай бой менен эмес, мындай терип черткенге окшоштуруп чертим. Экинчи куплетти бой менен черттим. Биринчи куплетти кандай кылып чертти десеңиздер, могул аккордторду аласыздар дагы мондай кылып черттим. 4-нчү кылдан ылдый карап 4-3-2 кылып туруп бир токтотосуздар, анан ушул 3 кылды бир чертип туруп, кайра 3-2-1 кылып туруп токтотосуздар, кайра ушул азыркы черткен 3 кылды бир чертип коесуздар. Секиндирээк кылып көргөзүп кетсем мондай болот. Көрдүңүздөр, аккорд алмашты. Дагы аккорд алмашат, азыркын эле кыласыздар. Ошол ушуну эле ырдын бой темпине карап, ылдамдыгына карап, жакшына түшө турган кылып чертишиңиздер керек да. 4-3-2 куштетип бир чертесиздер, 3-2-1 куштетип бир чертесиздер. Ар бир аккордто ушуну кылып, кийинки аккордто азыркыны эле кайталайсыздар. Ал эми урматтуу достор, боюн көрсөтүп кетсем, могул аккордту басасыздар дагы ылдый, өйдө, ылдый куштетип туруп бир жолу өйдө чертип коесуздар. Ушул бойду ар бир аккордто 4 жолу кыласыздар. Секинирээк аккорд алмашат. Аккорд алмашат. Урматтуу достор, жеңилирээк эле ыр, просто могу аккордтордун, то есть бойлорун берип атканда бир аз темпке карап колду көндүрүш кыйыныраак болушу мүмкүн. Калганында үйрөнүп кетесиздер деп ишенем, урматтуу достор, аман болуңуздар.